Assalamu alaikum туғандар, саламатсыздарбы? Біз бүгін Бейшенбек Бекешевтің дүкеніне келдік. Бұл жерде акем мына Қырғызстандағы бардық өндірушілердің өндірушін бір жерге топтаған айыл азығы деген дүкенге барлығын топтағанда, мына бұл жерде мына сусындықтар, мына сарыма, ет, мына балдың түрі менен бардық райондың балы бар. Мысал үшін Ақсынықы бар, Тоқтоғұлдықы бар, Нарындың балы бар. Мына ұшыларды. Анан кейін мына Қырғыздың айран қаймағы. Мына бұл жерде жол чалап құрут қымызы. Мына жерде бардық жол қамыр тамақтарға иштелүүчү макарондору, жупкалары, мисалы үчүн готовый жупкалар бар. Мына сууну кайнаган сууну куюп эле, мына ушул сары майын салып, курутун салып эле иче бересиз. Бар жокту топтогондо мына печеньясын, мына жаңгактарын, как болуп кургатылган бардык мөмө жемиштерин, семечкаларын, дандарын, конфеттерин бардык ушул Кыргызстанда эмне өндүрүлсө, ошонун бардыгын топтогонда. Эми Бейшенбек Бекешев ушул өзүнүн эле ушул магазининин тартибинде Кыргызстандын өндүрүшүн кантип өндүрсөк болот, Кыргызстан кантип өнүгөт деген суроого жооп берип кеткен да. Мына ушуну биздин президентибиз, биздин премьер-министрибиз, биздин депутаттар эрте менен кечке айтыш керек да. Кыргыз, сен качан өнүгөсүн? Сен качан өзүңдүн өндүрүшүңөн чыккан товарларды жегенден кийин, кийгениңен кийин, мына ошолорду кеңири элге жайылтып, башка дүйнө элдерине сатканда анан кийин өнүгөсүн деген ушундай bir erejeni киргизиш керек да. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар. Магазиндин туткасын кармап, мына Народныйга киребизби, Глобуска киребизби, же болбосо Фрунзеге киребизби, башка майда дүкөндөргө кирип эле магазиндин туткасын ачкандан киргенде эле карасаңыздар 99% башка мамлекеттин товарларын сатып отурабыз да. А эгерде Кыргызстандагы бардык магазиндердин ассортименти ушундай болгондо, мына өзүбүздүн суу, өзүбүздүн эт, өзүбүздүн нан, өзүбүздүн бал, өзүбүздүн күрүч, өзүбүздүн туз, өзүбүздүн бар жок өзүбүздүкү, мына соктор бар жок өзүбүздүкү болгондо анан кийин өнүгөбүз да. Ага чейин биз мынтип урушуп талашып жүрөрбүз. Сен демократ, мен коммунист, тигил бул ана мына деп басышыбызды ортуп жүрөрбүз. Туугандарым, 2 миллион гектар жер бар. Мына Кыргыздын жегендерин бардык асмандан түшпөйт, жерден чыгат. Жерден гана чыгат. Мына ушул жерден чыкканды топтойлу. Мына ушуларды мынантип банкага куяйлы, момтуп мешокко салайлы, момтуп коробкага бекители, момундай кылып тоголоктоп, курутуп, мына ушунун бардыгын жыйнап алып, жей турган мезгилге келдик. Башка жактан эч нерсе албашыбыз керек. Бизге башка Украина, Белоруссия, Казакстан, башка мамлекеттерден эч нерсе кереги жок. Мына күрүчүбүз бар, балыбыз бар, майыбыз бар, кантыбыз бар. Бар жогубуз бар. Өзүбүзгө эмне жетиштүү болсо, ошонун бардыгы бар. Туугандар, биз ойлойбуз да, эгерде магазинде монтип эле бар жок ассортимент болуп турса, ар биринин составы ар кандай деп. Жок, туугандар, быштак эле болот. Ундун ичинде ун эле болот ошол. Макарон эле болот. Туз эле болот. Конфет эле болот. Ал жерде эч кандай сложный эч нерсеси жок. Кыргызга мынантип баша айландырган мондай ассортименттин кереги жок. Биздин ассортиментибиз мына ушул эле бир эле дүкөн. Кичине эле 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 полкага бата турган эле окатыбыз бар. Мына ушуну жегенде анан кийин биз өнүгөбүз, туугандар. Мына келиңиздер, мына айыл азыгы деген магазинди ушул Бейшенбек экебиз ачып кеткен. Мына ушундай магазиндердин сеть кылыш керек да. Мына мисалы үчүн Народный жетпеген жер калбады. Мынау Глобус барбаган жер калбады.
Фрунзе барбаган жер калбады. Мына ушул айыл азыгы Кыргызстанды капташ керек. Кыргызстанды кадимкидей каптап кетиш керек. Мына ушундай магазинден 6 миллион элге ушундай магазинден бир 1000 магазин болсо, мына ошонун өзү эле өтө чоң жетишкендик болмок да туугандар. Бардыгыңыздарды ушул өзүбүздүн өндүрүштү колдоого чакырамын. Туугандарым, Кыргызга эмне керек болсо бар жогу бар. Туугандар, дагы бир сыйра көрсөтүп кетейин. Мына макарон бар. Чай бар. Мына сок бар. Мына өзүбүз жей турган кактар, куруттар бар жок бар. Эт бар. Бизге туугандар башка жактан эч нерсе кереги жок. Биз өзүбүз жетиштүүбүз. Бизди самодостаточный народ деп коет. Биз өзүбүзгө жетиштүүбүз. Мына майыбыз бар, быштагыбыз бар, колбасабыз бар, сары майыбыз, сучуктарыбыз, эт, тоок. Мына бар жок бар. Биз башка жактан эч нерсе албашыбыз керек. Абсолютно бизге эч нерсе кереги жок. Жалаң Кыргызстандын гана товарын пайдаланышыбыз керек. Мына ошондо анан кийин биз өнүгөбүз. Эми Бейшенбек акебиздин жаткан жерлери жайлуу болсун. Топурагы торко болсун. Алла Таала эсебин жеңил алсын. Калган ушул өмүрүн балдарына берсин. Мына ушул Бейшенбек акебиздин иши өлбөсүн, дайым иштесин деп дуа кылып коюңуздар. Ушул Кыргызстанда ушундай дүкөндөр көбөйсүн. Өзүбүздүн өндүрүштү даңазалаган, өзүбүздүн өндүрүштү көтөрөм деген азаматтар ушундай айыл азыгы кылып магазиндерди ача бериңиздер. Ассаламу алейкум.